Урматтуу министрдин орун басары, азыр ошол министр ушул жерде турду эле, өзү турса жакшы болмок. Биз өткөндө комитетте бир эмес, эки жолку жыйында ушул суроону койгонбуз. Азыр көтөрүлүп аткан маселе: эмне үчүн банкка жөндөн жөн, а биз аны кайтарабыз кайра, ошончо миң каражатты эмне үчүн банк жөн эле алып калып атат бизден деп. Биз Кыргызстанда болсо түшүнөт элек. Азыр өкмөт башчысы кетип калды, откат деген түшүнүктү пайда кылышкан булар. Татиков билет аны. Эмне үчүн берип атабыз биз аны? Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, сиз откат деп туура эмес айтып атасыз. Өзүңүз үч жолу депутат болдуңуз. Үч депутат болгондо спикер да болдуңуз. Кредиттердин баары ошондо алынган. Ушунун шарттарын сиз да өзүңүз билесиз. Силер мындай да, өкмөт башчыңар баш болуп эле бир нерсени айтып коесуңар. Үч жолу эмес, мен беш жолу болдум. Анан кандай болуп, кандай шарттар менен каттоодон өтүп, кандай шарттар менен добуш бергенибизди дагы жакшы билебиз. Моундай нерсени ачыктан ачык жазып атканы биринчи жолу болуп атат. Мен өткөндө комитетте да сурадым мен силерден: эмне үчүн ушул жалпы карыздын ичине кирип атабы же силер түшүнүктүүрөөк болуш үчүн айтайын, с вычетом этой суммы будем расплачиваться потом. Адахан Кимсанбаевич, бул боюнча өзүңүз билесиз, сиз да спикер болдуңуз. Кредиттердин баардыгы спикерлер коет, ошол үчүн сиз да мурда алдыңыз. Мен түшүнбөй атам. Мен төө десем, бей деп атасың да, айланайын. Мен суроо берип Адахан атам. Кимсанбаевич, мен улууларды урматтайм, бирок сиз жактан эле баягы кемсинтип кылганыңар жаман. Татиков, сиз эмне деп атасыз, мен түшүнбөй атам. Бу жерге айтышканы келдиңизби сиз? Иә. Адахан Кимсанбаевич, бул боюнча Ар бир берген суроого жооп бербейсизби сиз? Мен түшүнбөй атам, эмне деп атасыз сиз? Суроого жооп бергиле. 114 миллион ичинде отурат, 14 130 000дин ичинде отурат. Мен ошону сурап атам: калып калган сумманы Кыргызстан кайра кошо төлөйбү же жокпу деп. Ким жооп бересиңер, жооп бербейсиңерби? Сурооңузду кайталап койсоңуз. Мына банк өзүнө алып калып аткан акчаны жалпы карыздын суммасына киреби же кирбейби деп сурап атам. Кирет. Ошол албаган акчаны биз кайра кайрып беребизби? Суммасына кирет. Значит, биз албаган акчаны кайра кайрып беребиз толугу менен. Шарты боюнча беребиз. Биринчиден, ушундай жебеген самсага пул төлөйбүз деген маселе, бул бир. Экинчиден, Руслан мырза, мен гаишник эмесмин, мага кыйкырбаңыз, түшүндүңүзбү? Руслан мырза. Бир аз могу жерге келгенде мамлекеттик кызматкердин этикасын кармаңыз. Маалыматты так билбегенден кийин оозго келген нерсени сүйлөбөңүз бул жерде отуруп. Алмаз Акунжанов каяка кетти? Алмаз Акунжанович, айтып койсоңуздар, бул туура эмес. Мынтип келип алып, беш жолу спикер болобу, 10 жолу болобу, причем здесь биякта спикер жөнүндө сөз болуп атат? Өзү суроо бергенге жооп бербейби? Туура айтасыздар, мен да ошого чакырам. Суроо берилгенден Экинчи мындай жооп бергенди токтоткула. Экинчи мындай кайталанбайт, урматтуу депутаттар. Депутат суроо берип атат, ошого жооп берип коюңуз, ошол эме. Анан комментарий кылып, анын кереги жок. Биз суроого так жооп беребиз. Анан кээ бирки суроолорго азыр Дастан Арысбекович да маселе койду. Экинчи окууга чейин толугу менен териштирип, баардыкты кагаз жүзүндө берип коюңуздар. Рахмат. А так кредитти колдоп бериңиздер.